Assalamu алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мейримдүү жана ырайымдуу Аллахка миң ирет шүгүрлөр, мактоолор болсун. Жана адамзаттын эң даанышманы сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафага салам салаваттар болсун. Ардактуу, кадырлуу мына ушул жерде отурган биздин жакындар, эжелер жана ошондой эле жалпы бизди ар кандай соц тармак аркылуу, экран аркылуу көрүп аткан жалпы мусулман журту өтө сүйүнүчтүү кабар, өтө кубанычтуу, жакшы бир жаңылык болуп атат. Анткени өзүңүздөр көргөндөй Умра официал деген эң бир жакшы фирма ачылып атат. Бу дагы болсо ар бир мусулман үчүн чоң бир жеңиш жана байлык десек туура болот болуш керек. Анткени бардык мүмкүнчүлүк мына ушул бүгүнкү заманда умрага барыш жолдору жана ошондой эле мына ошонун бардыгынын тең суроолоруна жооп табуу дал ушул кичинекей эле бир жерде боло тургандыгы бизди сүйүндүрүп отурат. Мына ушундай сонун кыялдар, жакшы тилектер ар бир мусулмандын жүрөгүндө жашаса керек. Бирок ар кимибиз ар кандай кыялданат экенбиз. Кимдир бирөө жөн эле умрага баргысы келсе, дагы бир сонун инсандар мына ошол бирөөлөрдүн барышына себепчи болсом, мен дагы ошол инсандарды бир жашоодо жакшы тилегине жеткирсем деп кыялданат экен. Ошондой жакшы кыялдардын ээси, ошондой жакшы кыялдарын бүгүн ишке ашырып аткан эки дос бар. Бул Адыл мырза менен Али мырза. Мына ошол инсандар бүгүн ошол жакшы тилегине жетип, жакшы оюн ишке ашырып аткан маалы, андыктан Аллахка шүгүрлөр болсун дейли. Мен ушул жалпы Умра официал компаниясы тууралуу, бүгүнкү ачылыш тууралуу, деги эле ушул ой тууралуу жана ошондой эле кыялдардын ишке ашышы тууралуу Адыл мырзага сөз берейин, ачып берсин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу туугандар, бүгүнкү ушундай бир сонун бир чогулуш болуп, ушундай бир өзүбүзгө бир кубанычтуу бир күндө турабыз. Бардыгыңыздарга ушундай бир сүйүнчүлөп айтып кетүүгө өзүңүздөр уруксат этсеңиздер, бүгүнкү күнү Умра официал фирмабыздын ачылышы менен бардыгыңыздарга мындайча айтканда куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Жана ошондой эле өзүбүздүн фирмабыз тууралуу кыскача маалымат бере кетсем, Умра официал фирмасынын эң биринчи болгон себеби эмнеде болду? Эң биринчиден себеби өтө бул умра сапары, хаж сапарлары бул инсандын мындайча айтканда негизги жашоондагы бир багыт берүүчү нерсе болгондун себебинен ушундай бир жоопкерчиликтүү нерсени, ушундай бир чоң бир вазыйпаны көтөрүүгө өзүбүзгө милдет катары, өзүбүзгө жоопкерчилик катары алууга туура көрдүм. Чоң ыраачылык билдирелик. Рахмат. Деги эле кыргыз элгертен улуусун, үйдөгү бир кадырлуу инсанын сыйлап барктап жана улуулардын акыл насааты менен келген. Бүгүн мына ушул биздин ачылышка дагы бир мыкты инсан келип отурат. Медер устаз өзүнүн жакшы бир тилектерин айтып, жакшы сөзүн айтат деген үмүттөлектебиз. Антан микрофонду берелик. Бисмилlah, алхамдулилlah, вассалату вассаламу аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу туугандар, Алла Таала берекелүү Куранында атиммул хаджа вал умрата лиллах. Силер Алла Тааланын чоң ажылыгын жана кичи ажылыгын ада кылгыла, өтөгүлө деген өкүмүнүн негизинде ушул биздин эң бир активдүү болгон Адыл мырзабыз жана Али мырзабыз, бул инилерибиз ушундай элдерге бир жеңилчиликти каалап кичи ажылык сапарын Умра официал деп ачыптыр. Алла Таала бул ишиңиздерди ийгиликтүү кылсын, Алла Таала береке берсин. Дайыма элдин кызматында жүргөн эң чоң бир компаниялардын бирөөсүнө кириштигини мен каалар элем. Жана ошондой эле бул Умра официал ушул эки жигиттин негизинде бир башка бир компанияларга өзгөчөлүк болуп, элдерди жакшы багытта алып барып келип, элдерге бир жакшы өрнөк болуп, чыныгы ибадат кылып келишке бел байлапсыздар. Ошол ишиңиздерди Алла Таала ийгиликтүү кылсын жана бүт элдерге пайдалуу кылсын. Канчалаган элдер умрага барып, өздөрүнүн ибадат экендигини билбестен, кээ биркилер экскурсия деп түшүнсө, кээ биркилер осо гостиница тандап келсе, ошолордун бардыгын бир түшүндүрүп,
бул ибадат экендигин, Алла Тааланын өкүмү экендигин түшүндүрүп, бир элге умра дегенде чоң ибадатты түшүндүрүшкө сиздер бир бел байлапсыздар. Ошого Алла субхана таала сиздерге береке берсин, ишиңиздерге ийгилик берсин, дайыма элдин кызматында жүрө берсиңиздерге мен тилектешмин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Азыркы ушул учурду мындай өзүнчө бир жакшы нерсе катары кабыл алып атам. Себеби кичинекей муундан баштап улуу муунга чейин ушул жерде отурабыз да. Бул нерсени күткөн эмес элек. Мынакей өзүңүздөр баамдагандай биздин мына ушул бүгүнкү ачылышка атайын мына ушул жоолукка кирүү максатында үйдөгү кичинекей балдарын коюп келген кызыбыздын колундагы кичинекей биздин чөйдөн баштап мына ушул биздин улуу атабызга чейин, аксакал аталарыбызга чейин келип отурат. Бул деген нерсе Аллахтын кадырзат экендигинен кабар берет. Жана буюрса ар бирибиз үйгө барып өзүбүздүн курдаштарыбызга ушул жөндө сөз кыла турган болсок, жалпы мына ушул ар бир курактын ээси бүгүнкү умра официал тууралуу билет деп ичибизден көкүрөгүбүздөн ишенип отурабыз. Эми ачылышка убакыт келип жетти окшойт, биздин ушул чакан ушул ачылышыбызга келгениңиздерге ыраазычылык. Эми бул эми салттуу нерсе болуп калыптыр. Лента кесмей эң сонун караңыздарчы. Oğlum, eşen aman balık oynayıp gülüp geldiler. Ben daha 4 yıl oldu barıp gelgen. Adaki zamzam sudan toyup içkile oşandan nasip kılsın. Açık asman sıçtık zaman el cütüzden tınçmasın. El cütün katlarında bağlığızdan tınçmalaylık. Buna o Kırgızistan'da bollar orular eşen aman ayıp gelsin. Kırgızistan'ımız eşen aman şu çarkılat versin. La ilahe illahu ente subhaneke inni kuntum nezalım. Allah Teala gün tüm belalardan saklasın. Amin. Allah.